Бирок А эмне үчүн булар отурушат алсыз болуп, үлбүрөп, ыйламсырап? Ошол Тажикстан биз аркылуу өтүп аткан жолун тоссун булар дагы. Ошондой десең, айтат: «Сиз провокацияга түртүп атасыз», — дейт. Мен айтып атам, эгер ким кандай салам айтса, ошого жараша алек алышыбыз керекпи, кандай дейсиз? Же ынтымактыкты, биримдикти, протоколду биздин гана пешенебизге жазганбы? Баткендин макамын кескин түрдө көтөрүш керек. Бүгүнкү күндө эгерде атанын, эненин жети баласы болсо, алтоо дени сак болуп турса, жетинчиси ысытмалап, денеси күйүп, ооруп турган болсо, алты баласын токтотот дагы, ошол баласынын колуна кармап, эне деген ошонун башынан сылап, ичем, жейм деген даярдап берип турат. Бүгүнкү биздин ооруп турган бала, ысытмасы чыгып турган бала бүгүн Баткен. Демек, бүтүндөй күчтүн баарын ошол жака жумшаш керек, ошол маселени чечиш керек. Грузияда Россияга каршы бир маселе койду эле, парламент дуу жыйналды дагы, көтөрүлүп, ошол Грузиядан келчү баардык товарларга тыюу салуу жөнүндө керекпи, туристтерди ал жака барбай коюу жөнүндө рычагты колдондубу? Колдонду. Украина ошол рычагты колдондубу? Колдонду. Молдова кезинде Россияга каршы саясат жүргүзүп койду эле, винолорун киргизбей койдубу? Киргизбей койду. Кыргыз бүгүн шөмтүрөп, ыйламсырап, алсызданып, атасы келип мындай болуша тургандай болуп ыйлап отурбастан, ошол анклав болуп турган жерлерди жабыш керек. Биз аркылуу өтүп аткан электр энергияны жабыш керек, токтотуш керек. Биз аркылуу өтүп аткан электр энергиянын аркасынан 500 000га жакын эл электр энергия алып атат. Эгерде биз ошол рычагты колдонуп жаап койгон болсок, ошол 500 000 тажик бийлигин өзү эле ордуна коюп коет.